Сиздерге айта турган маселе садака туурасында болмокчу. Садака ислам дининде эң маңыздуу жана эң белгилүү орунду ээлейт. Анткени Ыйык Куранда Алла Таала мындай деп баяндайт: "Ва фи амвалихим хаккун лис-саили вал махрум." Бай, колунда бардар адамдардын байлыгы бул алардын жеке мүлкү эмес, балким коомдогу катмардагы кыйын абалда жашаган бейбечаралардын да акысы болуп эсептелет. Башка бир аятта Алла Таала "Лан таналул бирра хатта тунфиqu мимма тухиббун." Өзүңөрдүн жүрөгүңөргө жакын болуп эсептелген эң жакшы деп билген нерсеңерди Алла жолунда көмөктөшүп, кайрымдуулук кылмайынча силердин иманыңар толук болбойт дейт. Ал эми сүйүктүү Азирети пайгамбарыбыз өз сөзүндө мындай деп баса белгилейт: "Ас-садакату бурханун." Садака момун адамдын чыныгы иман ээси экенинин далили. Бөлөк бир сөзүндө "Хассину амвалакум биз-закати." Байлыгыңарды зекет чыгарып сактап калгыла. "Ва дау мардакум bis-садакати."Оорлуу адамдарды садака чыгаруу менен шифа тилегиле. "Ва аидду лил-балаи бид-дуаи." Раваху Ахмад. Ал эми алдыда келе турган кыйын, катаал күндөргө түндө туруп ыйлап дуа кылуу менен алдын алгыла дейт. Садаканын диндеги орду намаз сыяктуу денедеги баш сымал. Мусулмандар бири-бирине кайрымдуулук кылууда бир дене сыяктуу. Эгер ал дененин бир жерине запкы, оору чексе, зыян жетсе, башка дененин бардыгы ага кам чегип, сана чегишет. Ошол сыяктуу эгер мусулман ааламында садака маселесин жакшы чечишсе, мусулман ааламында бей, бечара, жакыр кедей деген катмар болбойт. Алла Таала баарыбызга садака чыгарып, Кудайдын ыраазычылыгына жетүүнү насип эткен болсун.